Кош бол балык, кош келипсиң жылаан жылы деп, кучах чайып, жаңы жылы тосып алғаны саналуле гүндір қалды. Элибизде жыл жаңыларда дастарконуңыз дүйім тамақ ашқа толып тұрса, кирип келген жылда эч кандай жетишпестик болбойт. Жаңы жылды кандай тоссоң, жыл бою ошондой өтөт деген ишеним бар эмес пе? Андыктан азыртадан айымдарыбыз дастаркон үстүн толтуруу машакаты менен убара тартып жүрүшсө, кимдир бирөө эмне биле кылып, кандай кийим менен жаңы жыл тоссом деген ойлор менен убара. Андай жаңы жылга карата биздин пайдалуу кеңештер. Алгачыл айта кетчү нерсе жылан аябай тазалыкты жактырган жаныбар. Ошондуктан үйдүн ичин тазалап, эгер сынык идиштер болсо, баарын ыргытып салуу керек. Байлыктын символу болгон жылан дайыма төгүл чашыл болуп турганда аябай жактырат. Ошондуктан дасторкондун үстүн болушунча дүйүм тамак ашка толтуруп, колдон келишинче мыкты жасалгалоо керек. Сөзсүз ар кандай мал эти, тоок эти, анан албетте балыктын этин коюуну унутпаңыз. Ошондой эле дасторкондун үстүн мөмө жемиштен куру болбосу кажет. Жөн гана коюп койбостон фантазияга жараша кооздоп койсо андан да жакшы болот. Ал эми ичимдиктерден ак, кызыл вино, сүттөн жасалган коктейлдер, шампан койсо туура. Жылан сууну жакшы көрүп, ачууну жактырбагандыктан дасторкон үстүндө шире, минералдык суу турганы жакшы. Дасторкон жасоо менен эле убара болбой, ар бир адам өзүнө көңүл буруну унутпаса. Бул жылы булгардан тигилген кара, күрөң түстөгү кийимдер биринчи орунда турат. Эмнеге дейсизби? 2013 жыл кара суу жыланын жылы болгондуктан дизайнерлер ушул түстөргө көп басым жасашууда. Андан сырткары узун же кыска көйнөк болсун, мейли денеге жабышкан кофташым да актуу болду. Ошондой эле сүрдүү жылан жашыл түстү да өзгөчө жактырат. Затынын сулуулугуна сулуулук кошкон зер буюмдарын да туура тандашыбыз керек. Жылтыраган билерик, узун сөйкө же жука моюн орогуч айымдардын көркүнө көрк берип турмакчы. Эгер кайсы бир жерден жыланын элеси түшүрүлгөн билерик, сөйкө, кур, чинжир боо көрүп калсаңыз кыя өтпөңүз. Анткени жыл бою бул аксессуарлар актуалдуулугун жоготпойт. Жаңы жылдын дагы бир өзгөчөлүгү жакындарыбызга, дос туугандарыбызга белек берип кубанканыбыз эмеспи? Жыландын элеси түшүрүлгөн буюмдар, жумшак оюнчуктар, андан сырткары байлык алып келсин десеңиз, жылан акча чогулткуч жакшы белек болуп бере алат. Айымдарыбыз табиятынан асем буюмдарга жакын эмеспи? Зер буюмдар кийим кечелерди белекке берсе болот. Ал эми мырзаларга чарала көйнөк, галстук, моюн орогуч же бут кийим, жыландын элеси түшүрүлгөн кур же саат, капчык белек кылсаңыз туура. Бирок эң негизгиси кандай белек эмес, ошол белектин чын дилибизден берилгени маанилүү. Мына сиздерге аз да болсо кеп кеңеш айтып жардам бере алсак анда кубанычтабыз. Сөз соңунда кирип келе жаткан жаңы жылыбыз молчулуктун, токчулуктун, эң негизгиси тынччылыктын, аманчылыктын жылы болсун демекчибиз.